Кандай экен манты? Тамак, манты. Жакшы эле. Курсак ачкан жерге барат экен. 15 барбы? 15. 15 жөн эле бар, а? 15 жөн эле бар. Экономдор деле уже нормально табат да. Ооба, биз 30, 35ке чейин табат да. Ооба. 31. 2 күндө эми, ал 2 күндө болуп. Рекорд коюп, а? Жакшы. Мен өзүм экскаваторду көп жылдан бери айдайм. Ушул айлыктарым болсо 150-200 миңге чейин айлык алам. Кайнабай калган чайларды берет көп жерде. Сен ичиң оорупчу. Силер чакыргыла, мен барайын. Мен чакырганда силер келгиле. Ассалому алейкум, урматтуу Москва жергесинде жашап, эмгектенип жаткан замандаштар, амансыздарбы? Бүгүн 2024 жылдын акыркы күндөрүнүн бири, 30 декабрь. Туугандар, бирден лайк басып, колдоо иретинде группалар менен, контакттар менен максималдуу түрдө бөлүшүп коюңуздар. Алтышбаевада тандыр самса номер один деп, Сходненскада дагы экинчи филиал ачылып, тарттык элек Кылча калаасынын самсаканаларыны. Аябай самсалары мощный. Мына Алтышбаевадан жегендер жазып коюңуздар, а мен өзүм дагы келип, атайын ушул жерден доставка кылып алып кетем, жеп турам. Мына ошол агабыз метро Бибиревага Достук аттуу ушундай эки этаждан турган жерге чайхана ачып иштетип баштаптыр. Буйруса дейт, той томолок болобу, куран окутуу, башка нерселерге дагы арзандатуу менен кызмат көргөзөт дейт. Болушунча арзандатуу кылып беребиз дейт, килограммы баштаргадан арзандатуу кылып беребиз дейт. Агабыз атайын жана кылып чакырды эле, ихсан катары кылып, элди чакырып, дуба алып коелу кыйса деди эле. Мен айттым: «Ака, Ассаламу алейкум. ака, азырынча туруп туруң, мындай жанагы болуп атат, жана болбосун. Андан көрө казан кебап кылайлык да, бир 70, 80 адамга казан кебап бериңиз, элдер мына суук күндө майлуу жеп кетсин», — депчи. Эл менен амандашып, ошолор боюнча сүйлөшөбүз. Ака, кырсыңызбы анан? Жакшы, рахмат. Ассаламу алейкум, мекендештер. Мына биз бул жерге бүгүн Бибирова метродо Достук чайкананын ачылышын кылып аттык эле. Келип мейман болуп кеттиңиздер, таам татып. Ушу эки этажный бул, экинчи этажы кабина, бүт баардыгы азыр кирип көргөзөт бул жактан. Биринчи этажы зал, банкетный, заказныйларды кабыл алабыз. Буюрса, жакында 24 саатка дагы неме болот, Өтөсүң. Ооба, өтөбүз. Азыр канчадан канча иштеп атасыздар азыр? Азыр эртең мененки 10дон баштап, түнкү 12, 1. Эгер отурабыз дагы десе, таң аткыча эле отуруп кала берсе болот. Бирок 24 саат деп айтып элекпиз да. Бирок үстүдө кабиналар дагы жакшы экен, чындыгындачы, мощный, жыт быт чыкпайт экен, чындыгы мындай вытяжкалары өтө жакшы иштейт экен. Парковкалар кеңири. Парковка кеңири экен. Поварлар каяктан алып келдиңиз? Канча стажы бар поварлар? Поварлар стажы көп эле. Сурап өзүнөн дагы билесиз. Сүйлөшөбүз, а? Метро Бибированын үчүнчү выходу мына жерденчи. Мына жерде Бухара чайканасын билсеңиздер керек, мына жерде дагы жанагы бар, заправка бар. Метродон, жалган айтпайын, туугандарым, 170 метрдей берди да. Парковкалары да мына кеңири, бекер кое бересиздер. Мен видеону дагы аны көргөзөмүн. Бизден алыстабай туруңуздар. Ички кооздугу боюнча анан ичинде адамдар бар. Ошолордон дагы комментарий алалык. Биз менен чогулуңуздар. Мына лагман ташып атам. Бул кесип 2005тен баштап баштагам. Ошентип эле мындай угу лагман чыгарам. Ошентип эле неме кылабыз. Лагманыбыз порция 350 сом. Если xohlasanglar, ikkitadan montisi ham bor qo'shimcha. To'yboymiz, bir lag'mon oz desanglar. Кудай кааласа, аш пышты, а? Кудай кааласа, мына аш пишти. Бул 1 килограммбы, бул кандай? Бул девзир аш да. Тойларда, haligi ehsonlarda bo'ladi. Заказ ashlarda, Samar chayxona ashlari, qozonlar bor, to'rt qozonimiz bor. Канчалык стаж бар, ооба, сизде? Аш Menda боюнча. 15 yillik staj bor, 15 15 жыл. yillik oshpazlik эле. Boshqa ish qilmayman. Бир салың эми, бир порциясыны, бир баасын айтып берелик, бир. Салайын, ha, Келтирип bismillah. салыңчы. Оо, жыт Ачтым, карагылай. Атып ачып бердиңиз, ооба. Ушу бир порция болот. Мына ушу бир порция ашыбыз 350 сомдон. Иншалла, келгиле, мына аза кылып ашты жеп кеткиле. Ишиңиз ийгилик, ага, тынч болуң. Ишиңерге ийгилик, тынч болгула. Ичкериге киргенде эле биринчи уборный га көзүбүз түшөт. Буюрса, 1-2 күндө дейт, дарат алганга ыңгайлуу кылып бул жерлерге жасайбыз дейт буюрсачы. Суусундуктар, өзүбүздүн ата мекенди көндүрүш, кола, пепсилерге чейин, султан чай, дюшестерге чейин баардыгын алып келип коюптур. Киргенде чоң залга көзүңүздөр түшөт. Бул жерге 50 адам бир учурда чай ичип кеткенге мүмкүнчүлүктөрү бар. Уютный, яркий телевизорлору иштейт, туугандар. Бул жагы эми ашкана экен. Ашканасы бул жагы бар болот. Буюрса, бул жерлерге шириндиктерди, башкаларды коюп коебуз деп айтышты, туугандар. Сиздер келгениңиздерге чейин, уже келишиңиздерге чейин шириндик, алма салма, фрукттар коюп коюшат. Биринчи эле почин ди өзүбүз ачып берелик деп достору, туугандары, айылдаштары, тага жээндери баардыгы поддержка кылып келишиптир. Агаларыбыздан кенен маек кылып сурашабыз. Негизи кечегинде самсакана тартканда автобус айдаган агабызды тартып коюп, элдин баары кызыгып, жакшы комментарийлер жазып, ушуга окшотуп видео тарт деди. Буюрса, мына баардык мекендештер бул жакта эмгектенип иштеп жүрөбүз. Айлыктарын сураштырып, колдон келишинче кызыктуу кылып тартып беришке аракет кылабыз. Жүрүңүздөр. Ассалому алейкум. Тынчсыздарбы? Иштериңиздер жакшыбы? Сөздү бирин сизге берейин, а. Кандайсыз анан? Тамактары жактыбы? Бул агабызды кимиси болосуз? Эмне иште иштейсиз? Канча айлык аласыз? Ушуларга жооп бересиз, ака. Кеңири. Ушул Москвада жүргөнүбүзгө бизден бир жылдан ашты. Азыр ошол ушул мен бөлөсү болом. Ушу биринчилерден болуп келип, өзүбүз кичине колдоо көрсөтөлү деп келдик. Ошол тамактары салыштырмалуу жакшы. Эми мен өзүм такси кызматында иштейм. Такси кызматында иштегенден кийин биз порциясы көбүрөөк, анан арзаныраак жерге барып тамактанабыз да. Ошон үчүн азыр ушул жерге келдик. Порциялары чоң, баалары дагы келишимдүү экен, жакшы. Башка жерден айырмачылыктары ошол арзанчылык экен кичине. Эми бул жерде деле иштетиш кыйын, бирок негизи, бирок ошол такси кызматындагыларга өтө ыңгайлуу экен. Жакын, парковкалар да кенен экен, жакшы экен. Ошол өзүм Москвада таксиде иштейм, а биздин айлыгыбыз азыр жаңы жылга жакын жакшы эле болуп Коэффициенттери атат. жаныбы? Коэффициент жанып. Бир 15 барбы? 15. 15 жөн эле бар, а? 15 жөн эле бар. Экономдор деле уже нормально табат да. Ооба, биз 30, 35ке чейин табат да. Ооба. 31-и. 2 күндө эми, ал 2 күндө болуп Рекорд коюп, а? Жакшы. Ишиңизге ийгилик. Рахмат, силерге дагы ийгилик. Акырын айдап, ишти кылып жүрө бериңиз. Бул агабыз менен амандашалып, мына жактан тартсаң. Кандайсыз, иштериңиз жакшыбы? Ашы жактыбы? Ассалому алейкум. Кандай экен ашы? Аш сонун. Жакшы жасалыптыр. Шорпосу, баардыгы. Канча жылдан бери Москвадасыз? 2 жылдан бери Москвадабыз. 2 жылдан бери. Жумуштар жакшы элеби? Ооба. Тынч аман жүрөсүзбү? Жакшы, тынч. Сунуштайсыз? Ушул эми келип, даам татып келип жеп кетиңиздер ушу. Мусулман бир туугандарыбыз. Ушу. Биримдикте жүрө берелик тең, а? Ишиңизге ийгилик, ака. Болсун. Тынч болуңуз. Келген. Чай кандай экен мындай? Чайны бекер деп атат да. Чай сонун. Зору мындай. Док болуп, көп жери арзан. Мындай кайнабай калган чайлар берет көп жерде. Сен ичиң оорупчу, жок, андай Андай нерсе эмес, жок. а? Бул жерде мына ичип атабыз. Мага дагы чай жакты да, мага дагычы. Чай сонун. Мен эми ачык кылып ичишти жакшы көрөм. Сизге дагы ачык жагат окшойт, а? Ошол ачык жагат. Ишиңизге ийгилик. Мына агабызга сөз берелик. Бул агабыз экскаватор айдайт экен. Бул агабыз менен кеңири сүйлөшөбүз. Тынчсызбы, ака? Жакшы экен. Иштериңиз жакшыбы? Иштеп атасызбы? Кимиси болосуз? Иштериңиз кандай? Канча жылдан бери Москвадасыз? Айлыгыңыз кандай? Кеңири айтып бересиз, ака. Эми Москвага 2009 келгенбиз. Мен тагасы болом. Биринчилерден болуп келгенсиз. Ооба. Москвага дагы. Анан келип ушу эми келгенде эле ушу базарга келгем. Базарда иштейм. Ушу ишибиз жакшы болуп атат, шүгүр. Эми ушу жээндерим кафе ачкан экен, чайкана. Ошого келип кичине поддержка кылайлы деп келип, кичине колдоп коелу деп. Тамактары жакшы экен. Жакшы. Келип жеп жедик, жакшы, баары даамдуу. Чайлары хам сонун. Сунуштайсыз? Чайлар сонун, ооба. Вообще сонун. Өтө сонун. Ишиңизге ийгилик, ака. Рахмат. Тынч болуңуз. Эми бизнесмен агаларыбыз базарда жакшы эле иштешет. Агабыз менен жанагы кылбадык анча. Сурашпадык. Иштериңиз жакшы бекен? Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Өзүм урматтуу коллектив, экскаваторщик бир туугандар, баардыгыңарды мен чакырам ушул чайканага «Достук» деген, келип бир тамак немелерине ооз тийип кеткиле. Аябай жакшы тамактары. Ачкан жериңе барат, поварларына чоң рахмат. Анан силер чакыргыла, мен барайын. Мен чакырганда силер келгиле. Ушул Москвада баардык ар бир фирмада иштеп аткан экскаваторщик, спецтехниканы айдагандар келгиле. Буюрса, ушул чайканада көрүшүп, жолугуп, тамактарынан жеп кеткиле. Анан мен өзүм экскаваторду көп жылдан бери айдайм. Ушул айлыктарым болсо 150-200 миңге чейин айлык алам. Анан ушунун аркасынан жүрөм, машина алдым. Азыр «Комфорт плюс» таксиде айдап жүрөм жаңы жылда. Таксиге өтүп кеттиңизби? Ооба, азыр бизде выходной. Экскаватордон сырткары биздин дополнительный неме, бонус бул. Естественно, «Комфорт плюстө» жүрсөңөр, 100 000 табасыңар экскаватордон сырткары. Ошентип тирилигиңерди кылсаңар болот. Ушул чайканага келгиле. Права, жумуш боюнча болсо сүйлөшөбүз. Бизде группалар бар, балдар иштейт. Жардам беребиз, колдойбуз, билбегенди үйрөтөбүз ушул. Кандай экен манты? Тамак, манты. Жакшы эле. Курсак ачкан жерге барат экен. Неме, аябай даамдуу, сөз жок. Поварларына рахмат. Ар бир түрдүү тамактарыга жеп көрдүм, мына отуруп айтып атам. Жакшы. Ошол. Ага, ишиңизге ийгилик. Ооба, Сиз рахмат. фирмада экенсиз да, значит, да, экскаватор иште? Фирмада официальный трудовой договор берет, бесконечный, бессрочный ошол. Болсо ушул агабыз номерини келип чайлашканча алып кетесиздер, туугандар. Менде номерлери жок. Ишиңизге ийгилик, Ооба, тынч болуңуз. Рахмат, болуптур. Эми, туугандар, экинчи кабатын көргөзөйүн сиздерге. Бул жерден чыгып кетелик анда. Экинчи кабатка көтөрүлгөндө эле бул жактан, кабинадан баштайлык. Кабина дагы өзү дагы кабинасы, бул кабина экен, яркий, караңыздар. Кең эле. Бир 12 адам батабы, кылчак? Ооба, 12 адам батып калат го. Стол коесузбу эми же кандай болот бул жерге? Ооба, стол коюлат. Кеңирээк, удобный. Ооба. 12 адам батат, кеңири. 2 сааттан кийин чыгып кет, 3 сааттан кийин платный бол деген темасы жок. Эң кызыгычы, таң атканга чейин отурса болот дейт. Бул жактын эмне кылайын деген пландар болуп атат, Бул кылчак? жак детский, жаш балдардын ойноп, ушул жерде игрушкаларын алып келип коебуз. Нери жабып тең, кичине мындай илип. Бул жагына «Достук чайкана» деп сүрөт түшкөнгө, күтүп отурганга мындай. Ооба. Жакшысыз, фотозона. Ушул жерде балдарын карап отуруп турушат да, ушул жерде ойнойт. Жакшы. А бул жакта уборный барбы? Ооба, бул жакта да бар, экинчи этажда дагы. Экинчи кабатынан уборный бар экен, э. Уборныйдан кеңири экен. Биринчи кабаттан ыңгайлуу кылып койсоңуз жакшы болот, дарат алганчы. Экинчи кабинагадан ошондой эле экен. Бир 15 адамга чейин батат экен да, бул жак кичине чоңурактай. 15 адамга чейин кеңири батат. Айнекти ачып коюп кааласаңар, жыргап отурсаңыздар болот. Төрт кабина бар экен да, полный, а? Ооба, төртөө, бирөө зал, Төрт кабина. үчөө. Виппи биягы эмне эле? Ошондой болот, караокелер коюлуп. Бул жагы дагы өзүнчө жакшы экен, мындай яркий. Айнеги ачылат. Ысып кеткен болсоң, сүйлөшүп, сөз көбөйүп кеткенде ачып коюң да, отура бересиң. Жакшы, бул жагынан стол коесуз да? Ооба, баардыгына. Бул жагы чоң зал экен, бул жак бүт эле тилекке каршы. Ооба, бул жакта столдор коюлуп, телевизорлор, караокелер болот бул жакта. Бул жагадан бир 25 адамга чейинки мындай вип комната болот да, буйрусачы, мына ушундай деген ниеттери бар экен агабызда. Ошондой, туугандар, агабыз бир келиң, бир 80 адамга кудай кааласа куурдак сөз бердиңиз. Ооба. Келгендерди жакшы күтүп алып. Негизи бул иштерде биринчи эле тейлөө, билесиз да, эми эл менен иштеп жүрөсүз го өзүңүз. Самсалар чыгып атабы, кандай болуп атат наракта? Ооба, жакшы, жакшы. Жалоптар жокпу? Жок, жакшы. Иштеп атасыз. Жакшы. Ишиңизге ийгилик каалайбыз. Баштаган ишиңиз өтө ийгиликтүү болсун. Дагы филиалдарды ачыңыз. Биринчи ушул тейлөө, биринчи ушул чайкана иштеткендер, чайкана тарттырам дегендерге тейлөөнү жакшы кылган болсок, тамакты жакшы, кичине порциясын бир картошка көбүрөөк салып коюп, бир түймөчө эт көбүрөөк салып койсоң деле сүйүнүп калат адам баласычы. Көбүрөөк порция берген болсо, ошол жака бара берет адамдар. Таксисттерге чай бекер болду. Иштөө акысын айттык. Адресин азыр сизге бир көргөзөйүн. Келип, жыргап, эс алып кетиңиздер. Бибиронун үчүнчү выходунан 20 метр бери басып туруп эле солду караганыңыздарда мына жерде здание турат, мына здание. Ошол зданиянын нары чекесинде, туугандар. Роснефть, башкалар бар могу жерде. Парковкалар кенен. Келе бересиздер. Кеңири кое бересиздер. Мына зданиянын чет жагында турган болот, туугандар. Ишиңиздерге ийгилик. Группалар менен таратып, жакшы комментарий күтүп коем. Ассаламу алейкум. Келип, куурдактан жеп кетиңиздер. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черный дан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты ушул жерге коюп койдум.